Э, сүйлөбөй барып келчи эми ошол жака. Эмнеге сүйлөйт, эмнеге сүйлөйт экен? Сен ушу сүйлөтпөй турган казамга сүйлөбөй туруп, сен ушу жашоодун баардыгын ушунда сен күнөөлүүсүң, уктуңбу? Сен күнөөлүүсүң баардыгына. Э, болду. Болбойм. Токтот. Токтотпойм. Молчать. Малчайбайм. Бир сөздөн калбайсың де. Калбайм. Мындан кийин бир сүйлөсөң, эки сүйлөйм, бир урсаң, эки урам мындан кийин. Э, болду да эми. Болбойм, болбойм. Эмнеге болот экен? Э, жаң, э, азыр, э, эгиң түшүрө калмас, болду атам мен сага. Түшүр, түшүр. Эй, э, болду деп атам, э. Колуң көтөрбөй сүйлө. Сен 10 жылдан бери колуң көтөрөсүң, менин жүрөгүм түшөт. Көтөрбөй сүйлө колуңу. Э, анан нормальный бирдекени айтканды укта. Э, бир азыр чокуң коюп коем азыр. Ур. Ушунча элдин көзүнчө урам деп туруп, урбай калып, неудобно болуп калба, уруп ал. Ур. Э, болду. Жок, болбойм, урбайсыңбы? Э, токтот. Ур. Э. Э, тамаша, тамаша. Жаны жок десе. Эй, бирдекени айтканда укта анан кийин. Колуң көтөрбөй сүйлө. Э, өзү мен те ата энем башында эле туура айткан экен. Э, ушул Нарындан үйлөнбөй эле койгун, эй. Ал жактын эли бөлөк, жери бөлөк десе, мен жок, ушул кызды албасам болбойт, татапата деп атып, ошондо эле пешенем ат тепкен экен. Бир чокуң коюп коймаз дагычы. Дагы. Сага үйлөнгөн Тим мага эле чала. Карасаң муну, и байкуш, тим эле Нарындан ата энем үйлөнбө деген деп. Міне, мен эле туугандары менен Ошко турмушка чыкчы деп бериптирби. Ошондо мени да айткан туугандарым, кызым, Ош тарапка турмушка чыга көрбө деген. Асты нарындыктар окшойт. Мына, ишенбесең, айтышкан ошондо. Э, кызым, Ош жакка турмушка чыга көрбө, Оштун эли бөлөк, салты бөлөк. Ошко турмушка чыксаң, баргандан баштап эшик шыпыртат деген. Сага тийгенден бери дворник болуп кеттим го. Ал жакта эң эрте турат экен, жоолугуңду чала учук кылып байлайсың да, бир чолок шыпыргыны көтөрүп кетесиң. Образга кирип кетип, соседтикине чейин шыпырып барасың. Кечээ эртең менен настроением нормальный экен, айлыңардын башына чейин шыпырып кетип калыптырмын. Э, сен эшик шыпырганды четке коюп туруп, чай демдешти үйрөнүп алчы, айланайын. Мен Те, мен анан кийин. Міне, сага 10 жылдан бери чайды чоң атаң демдеп берип атабы. Э, сен демдейсиң чай дегенди мындай оштукча демдесең, э, те Нарындагы салтын колдоносуң бул жакта дагы. Эки чай пияланы көтөрүп алып кетесиң, самоварды көздөп, талпаң, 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 талпаң. Куюп алып кайра келесиң, карганыкка окшоп гүлтүң, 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 гүлтүң. Сен келгиче чайың муздап калып атпайбы? Э, ошентип кантип чай ичесиң? Э, койчу эле чай, чай, чай деп. Чайың менен чалкынганчы өлө элиңди көрөйүн. Силер бир чайга тоюп өлөсүңөрбү я? Эки киши отурсаңар, төрт самовар чай ичет экенсиңер, желмогуздай болуп. Качан караба чай менен уруш, чай менен жаңжал. Э. Силерге чайды ысык алып келеби, муздак алып келеби, какая разница? Большая разница. Эй, ысык кылып көтөрүп келип берсем деле, 2 саат тезилип чайпап отурасыңар го. Ал өзүнчө кайф да. Міне, оштуктар чайдан башка кайф таппай калгансыңарбы? Э. Э, качан караба Нарындан менин төркүндөрүм келет, нааразы болуп кетет. Эмне болуп нааразы болду? Эмне кылып ыраазы кылдың? Сен мени кыйратып ыраазы кыла албай атасың да, төркүндөрүм өлгөнүңдү ыраазы кыласыңбы? Айтып атат, Ошко барып келген төркүндөрүм баардыгы айтып атат. Ошко барсак эле дейт, көк чайы менен күрүчүн берет, как будто биз бир диетадагы киши деп кетишип атат. Э, бизде те алыстан келген конокко ошентип сый урмат көрсөтөт. Нарындан кайын журтум келип атса, бир жакшынакай кылып эле өзгөн күрүчүнөн ашты демдеп астарына коюп койсоң, ошону деп жей алышпайт. Монтип жей турган ашты монтип жеп. Аны тоок окшоп чачып аяк бияка. Ошентип кантип аш жесин? Э? Ошону эмнеге чачат билбейсиңерби? Билбейм. Билбесеңер, билип алгыла. Оштуктар ашты басат экенсиңер да, этиңер түбүнө бекитип коет экенсиңер. Анан ошону эптеп чукулап дагы жейт да. Анан по пути күрүч чачылат. Эй, эй, кудайды карап сүйлөсөң, эй, мен Мен сенин беш бармагыңды чачпай эле жеп атам го. Биздин беш бармагыбыздын үстүндө титиреп турса, балекетин чукпайсыңбы анын? Оштон эч ким жок окшойт. Э, кыйратып эт коесуңар, кыйратып эт коесуңар. Мен деле көрдүм кантип сыйлаганыңарды. Э, Нарынга барсам, койду сойдуңар дагы, эттен сөөктү шылып туруп, этин беш бармакка туурап туурап туруп, сөөгүнү мә деп берип койдуңар го. Э, көкме? Э, акме. Ал деген сөөк эмес, ал деген устукан деген болот. Ушинтип устукан бергиче, мындай стакан берип койсоңор, айланайын. Тим эле сөөк тартасыңар деп, силер оштуктардын сөөк жебей калганыңарга канча болду? Бизде даже иттерден бери сөөк жебей калган. Ооба, кыйратасың. Кечээ жана 80 жашка чыккан коркош абаң Нарынга барганда, менин туугандарым ошентип эле сөөк тартып эле, биздин иттерибизди неудобно кылып кемириптир го. Анын мунун авазынан кемирген сөөгүн биздин иттер көрүп алып, башын чайкап чайкап тамдын аркасына кетип калышат, Оштон жаңы ит келип калса керек деп. Авазы өзү 80ге чыгып калган, отуруп алып, сөөктү бул жагына салып кажып атат, бул жагына салып кажып атат. Акырында тиши жетпей калды окшойт да, каптама тишин чыгарып алып, кырып жеп атат жетим. Э, ошону уялбай аңдыдыңарбы? Аңдыбадык. Аңдыбай эле биз деле жакшынакай кылып, силердей кылып, бир табак ашты басып алдына коюп атпайлыбы. Абаң тим эле желмегустай кылып ашты шыпырып сирип жеп бүттү дагы, табакка көк чайдан куюп, чайкап чайкап туруп, жугундун ичип коюп атпайбы. Э, ал жугунду эмес, аны ырыскы деп коет. Ашты жегенден кийин чайдан куюп, чайкап чайкап туруп, хөппа деп уруп коет аны. Ырыскы дейт аны. Э? Байкуш, мына ырыскыны бир таш табак менен байлап коюп турбу, анан кийин ошону менен силер хоппа деп уруп коесуңарбы? Эчтекени түшүнбөйсүң. Эй, же Нарындын салтын билбейсиң, же Оштун салтын билбейсиң. Эмнеге билбейм? Оштуктардын салтын үйрөндүм го. Эмнени үйрөндүң? Жанагыңарды. Эмнени? О, жетим дегениңерди. Ал бизде ассалам алейкум деген эле сөз ал. Эй, эртеден кечке уктайсың. Келин деген качан ошентип уктачу эле? Мен уктап атамбы? Мен уктап атам. Мен уктап атамбы? Анан ким уктап атат? Кудайга карап сүйлө. Между гана прочим, мен сага тийгенден бери уктагандан корком. Деп, силер оштуктар эртең менен өлгөн кишини түштөн кийин көмүп коет экенсиңер. Биз кайра туруп кетпесин дейбиз да. Кылган. Ошо мен дагы көбүрөөк уктап калсам, силер деп корком. Эй, кечээ аябай чарчанып калып, талдын түбүндө бир татынакай болуп уктап алсам, тиги иниң экөөң көтөрүп кетип атсың го мени. Сен талдын түбүндө бир татынакай болуп уктабай эле, талдын түбүндө талтайып алып уктап атсың го. Болгон фигураңды көрсөтүп. Э, соседтерге уят болуп калбайын деп көтөрүп алып кирип кетип атканбыз. Сен мени көтөрүп кетип атканда, мен акырын ойгонуп кетсем, үйдүн ичинен дагы бир эки үкөң өкүрүп атыптыр го. Эй, алар ырдап аткан, эй, ырдап аткан. Ай, бегайым, бегайым, эми эмне кыламын деп. Алар ай, бегайым, бегайым деп эле, о, бегайым, о, бегайым деп кошок айтып атыптыр го. Э, дагы ойлоп коем, менин атым Бегайым эмес, жайын эле, бул үйдөн срочно шашылыш ким эле калды экен деп. Ушундай да жанды кашайтасың да сенчи. Же кошокту билбейсиң, же ырды билбейсиң. Оштуктардын кошогуңар менен ырыңар бирдей болсо, каягын билем? Каягын? 10 жыл жашадым сен менен. Эртеден кеч урушабыз. Мындайын билгендечи, сен менен жашабайт болчумун, уктуңбу? Мен эмне, сага жүгүрүп жүрүп тийдим беле? Э, сени албасам өлөм, ушул жерден асылам, могу аскадан таштайм деп жүрүп албадың беле, эй? Эй, албасаң сотко берем дебедиң беле? Сотко бере турган кылып койбодуң беле? Анан мен сеникин көтөрүп алып кимге барам, мени алып койчу деп. Жакшынай жүрүш керек эле да онда. Э, болду, мындай кылайлычы, 10 жыл жашадык. Эртеден кеч курушабыз. Болду, мен сен менен, сен мен менен жашабай эле кой, ажырашайлы жакшылыкча, макулбу? Кандай эле ажырашат экенсиң? Э. Мына мен сени менен ажырашам деп тийиптирминби? Жашайм деп тийгем. Ушул үйдөн чыкса, өлүгүм чыгат, тирүү жизнь чыкпайм. Тим эле карасам, мына ажырашам деп. Мен міне наракка беракка, міне болду, мен деле тажадым. Эмнеге наракка беракка деди? Андай жери жок эле го. Эй, мен жашабайм, уктуңбу? Мен жашайм, мен сени менен раса жашайм мен. Жашайм, туурабы? Ушундай жашоодун мазасын татып жашайбыз. Мен сага эле жашоодун мазасын көрсөтө элекмин, жаным. Эй, койчу, мазасы ушу болсо, калганын көрбөй эле коеюнчу, айланайын. Жашайм. Мен Ажырашпайм. Э, болду, серьезно, мен жашабайм дедим. Мен жашайм. Ажырашам. Мен ажырашпайм. Э, жашабайм деп атам. Жашайм. Анда үч талап, уктуңбу? Алгын дагы бар, кет, кага кетсең, ошого кет, э. Эмнени алам? Үч талакты алгын дагы кет, бар, кага кетсең, ошого кет. Өлүңдү көрөйүн сен, добрый болгон. Ушундай колуң ачык, добрый, берешең киши экенсиң. Кечээ Нарындан төркүндөрүм келгенде бир талагын союп койбойт беле я? Мына эмне десе болот эми ушуну, э? Эй, сен өзү талакты билесиңби? Эй, эмнеге билбейм? Мен бала кезимден бери талак кайтарып, талаада эле чоңойгом. Сенин үч талагың болсо, менин атамдын 600 талагы бар. Үч талагыңдын үстүнө беш талак коштуруп, колуңа карматып коебуз. Так что нормальный бол. Эми элестет, атам мына жакта 600 талагы быкылдап атса, сенин үч талагың ырбыйтып кете эле барыш неудобно же, правильно? Эй, түшүнчү, эй, айланайын, түшүнчү, эй. Ой, түшүнүп атам, мен албайм, атамдын талактарын вот так жетет. Албайм, өзүң эле жей бер талактарыңы. Э, бул талак деген экөөбүздүн никебиз бузулганды үч талак деп коет. Кандай түшүнбөйсүң? Кандай? Нике бузулганды үч талак дейт. Сен эмне, талак десең эле нике бузулабы? Э, ошону үч талак дейт. Эй, түшүнчү, айланайын. Анда элдин баардыгы эле урушканда талак, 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 ажырашып албайбы, эмне жашап атат анда? Эчтекени түшүнбөйт. Албайм, албайм кечирип деп кой. тим эле. Бир да талагың керек эмес, не надо. Ала албайм. Не надо деп тим эле. Э, кандай? Э, кандай? Эмне, эшигиңерди ачпай эле заңкылдап эле ырдап атасыңар, эмне кылып эле? Ырдап атасыңар. Э, жанагы эле өзү чуда дагы. Эмне аяштын настроениясы жок, кандай? Жакшы. Тим эле, эмне менен жакшы Кабагыңан деп. кар жаап калып турбайбы эле? Эмне тынччылык? Э, жанагы кызы чуда. Кайсы? Түндүк түштүк маселеси. Э, те эми урушпаган ушу экөөңөр эле калдыңар эле өзү. Э, эми тиги баштап атпайбы дагы кайра? Сен баштап атасың, мага шылтабагың көп. Сен баштап атасың. Сен баштап. Болду, билем, аяш, сени билем, тилиң тизеге түшүп кеткен, билем. Болду, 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 эми уят эмес. Э, сен тең элбет аял кишиге. Эй, ошентип урушуп атып, азыр Озман үч талак чыгып кетиптир. Я? Талак чыгып кетти дейм, Озман. Берип койдум. Үчөөнү теңби? Ооба. Э, Боке алдап атат. Бир да талак алган жокмун. Мына өлүп кетейин. Ал түшүнбөйт. Албадым. Э, эмне болду? Аяш түшүнбөйт. Э, түшүнбөйт ал, түшүнбөйт. Ага карап айта бер. Өлтүрүпсүң го иштин баарын. Өлтүрдүм да ошону эми. Э, ооз дегенде этиятташ керек деле. Эмне кылайын эми? Тигиге тең элем деп, мен дагы Озман чыгып кетти. Өлтүр ишем. Э, эми мындай кылайын. Эл укса уят, досум, эмичи. Конечно, уят. Сен келип калдың как раз. Мына айылдын эң чоң молдосу сенсиң эми, туурабы? Көлөм чоң болгону менен мындай эле билимим орто эле. Эми ошол жагын айтып атам да мен делечи. Билимин айткан жокмун. Анан кийин эми мына өзүң дагы кичине мындай түшүнөсүң дегендей, ушуну бирдеке кылып оңдоп берем, досум. Кайрабы? Ооба. Кайра оңолушуга оңдосо болот. Э. Кичине катаалыраак да. Эмнеси? Ал үчүн азыр аяшты бирөөгө никелеш керек. Жок. Анан ал жолдошу буга талак бериш керек, анан кайра экөөңөр никелеш керек. Башка жолу жокпу? Башка шариятта жол жок. Анда тапкан жолуң өзүңө эле буйрузун. Мен жүрөт турбаймын, аркыдан үч талак, беркиден үч талак, жөн барбайын деп жолдон по пути үч талак алып, а? Талакка талган кишини тапкан экенсиң, аяш. Могу талакка деле таасирленбептир эле. Соркулдайт го деп эле, как будто курортко кетип аткансың эле. Ошо талака түшүнбөй кууратып атпайбы. Түшүнсөң болот. Иши өлүптүр. Иши болду. Эми мындай кылайын, досум. Муну те алыска бирөөгө никелеп олтурбай эле. Ушуну ушул жерде бүтүрөйлү. Ушуну мындай кылбайлыбы? Так, мындай өзүң эле никелеп албайсыңбы? Ошентсе болобу? Анан бул мага чыдайбы десең. Жок, негизи болобу? Жок, болушуга болот. Анда баштай бербейли сразу эле. Баштасаң башта. Башта. Аяш, атаң аты ким эле? Туралы. Так, жакыныраак келди кана. Туралы кызы Жайна. Сен сатып алды уулу Болсунду туттуңбу? Туттум. Тутканын уктуңбу? Уктум. Үч жолу айт. Уктум, уктум. Ушуну менен экөөңөрдүң урушуңар тыйылды, Жайна экөөбүздүн жаңы никебиз кыйылды. Аллаху акбар. Ана эми мындай. Токто. Аяка. Эми кайра сен буга талак берип мага никелебейсиңби? Ома, шарият боюнча никеге тургандан кийин бери жагы 3 ай жашаш керек, досум. Сен мага.